Саламатсыздарбы, авто сүйүүчүлөр жана Автохан каналынын катталуучулары! Кезектеги сатыла турган унаа Audi A6, A6, 2001 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2,5. Көрүп турганыңыздардай, түсү күмүш түстө, серебристый, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, алдыңкы парктрониктер бар, универсал. Салонду бир сыйра көргөзүп коеюн. Салондун абалы, мына, көрүп турганыңыздардай, жакшы. Тряпкада, сиденьянын материалында жыртыктары жок. Арткы жактарда деле ушундай. Автомат, көрүп турганыңыздардай, магнитофон бар, төрт алды аркы электропакет, электрокөтөргүчтөр, боковой айнектер, күзгүлөрү электронный кайтарылат. Артыңкы жагы, салондун артыңкы жагы таза, клетка мындай тканевый материалда. Арткы жактарда, кузовдун арткы жактарында урулган, чийилген жерлери жок. Парктроник бар экен. 15 радиустагы дискада, куюлма дискада. Бул кватробу, четыре WD же алды эле тартабы? Передний ведущий, кватро эмес. Баасы 220 000 сом. Байланыш үчүн телефондор 0708 72 63 43. Байланышыңыздар, кеми бар.